Rusya'nın tamamı şunca yayılgan eken. Ona mamlekette da çok ucuk bir akçaya aldıgan da olmuş gibi. Korrupsiya menen ayrışkan bloş ulanıp çatat. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда кайрадан эле 70 каналдын коррупцияга бөгөт программасы. Кезектеги берүүбүздө биз адаттагыдай эле өтүп бара жаткан жуманын 5 күн аралыгында катталган коррупциялык фактылар жана мыйзам бузуу аракеттерин тизмектеп бермекчибиз. Дүйшөмбү 26-июнь. Мамлекеттик бажы кызматынын кызматкерлери опузалап акча талап кылган деп билдирет улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы. Маалымат калайык, финанс министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматында коррупциянын көрүнүштөрүн аныктоо боюнча жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө кылмыш жаза кодексинин 343 беренесинин 1 бөлүмү опузалап пара алуу боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында финанс министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын алдындагы автомобильный түндүк чыгыш бажысынын бажылык тариздөө жери боюнча улуг инспектору кармалган. Жогордагы кызматкер автомобильный бажылык тариздөө жеринде мыйзамсыз байуу максатында аталган бажылык тариздөө жери аркылуу өткөн жеке ишкерлерден акча каражаттарын өндүрүү боюнча туруктуу коррупциялык схеманы уюштургандыгы аныкталды. Манас бажысы болжол менен 160 000 АКШ долларлык медициналык жабдууларды мыйзамсыз алып келүүнү токтотту. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Манас бажысынын контрабандага жана бажы эрежелерин бузууга каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан Кыргызстандын жана ЕЭБтин аймагына келген товарларга бажы көзөмөлүнүн алкагында жалган декларациялоо фактысы аныкталды. ИНБ жоопкерчилиги чектелген коомунун дарегине ЕЭБке чектеш мамлекеттен бажы төлөмдөрүн эсептөө үчүн Тайлап бурмаланган маалыматы менен Трима Асел кан куюу үчүн медициналык жабдуулар товарлары келген. Товардын жалпы салмагы 1292,1 килограмм, баасы 159,562 АКШ долларын түзгөн. Ошентип товарды бажы жагынан тариздөөдө төлөнүүгө тийиш болгон бажы төлөмдөрүнүн суммасы 698,801 сомду түздү. Аталган факты каттоого алынып, материалдар Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык чечим кабыл алуу үчүн башкы прокуратурага өткөрүлүп берилди. Шейшемби 27-июнь. 20 000 АКШ долларын алып жаткан жеринен кармалган Чүй облусунун прокуратурасынын бөлүмүнүн баш кадиси улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө абагына камалды. Бул тууралуу атайын кызматтан кабарлашты. Эске салсак, УКМК башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгы менен биргеликте үстүбүздөгү жылдын 23 июнунда 20 000 АКШ долларын алып жаткан жеринен Чүй облусунун прокуратурасынын бөлүмүнүн баш кадиси кармалган. Ал арыз ээсине карата жүргүзүлгөн текшерүүнүн материалдарынын негизинде кылмыш ишин козгоо үчүн 50 000 АКШ доллары өлчөмүндө опузалап акча талап кылган. Ушул жылдын 24 июнунда кармалган кызматкер тергөө аяктаганга чейин УКМКнын тергөө абагына камалды. Токмок суу канал муниципалдык мекемесинин директорунун орун басары пара берип жатканда кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан муниципалдык ишканалардагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө Токмок шаарында Токмок суу канал мекемесинин балансында турган мамлекеттик мүлктү уурдоо фактылары аныкталды. Тактап айтканда, Токмок суу каналдын директорунун орун басары башында турган топ аталган мекеменин директоруна билгизбей ири суу түтүктөрүн сатуу боюнча коррупциялык схема уюштурган. Ошол эле учурда 2023 жылдын 26 июнунда козголгон кылмыш ишинин алкагында Токмок суу канал мекемесинин директоруна муниципалдык менчикти сатууну жашыруу максатында 60 000 сом пара берип жаткан жеринен анын орун басары кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Мындан тышкары шектүүнүн унаасынан суу түтүктөрүн сатуудан түшкөн дагы 135 000 сом акча каражаты табылган. Камчы Асанбектен тактап айтканда Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү кылмыштуу аракеттерден баш тартты. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан өлкөдө уюшкан кылмыштуулуктун алдын алуу, ачуу жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында ыкчам издөө, анын ичинде профилактикалык мүнөздөгү иш-чаралары өткөрүлүп, анын жүрүшүндө кылмыш дүйнөсүндө точка деген ат менен белгилүү болгон Көлбаевдин жергиликтүү кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү Ички иштер министрлигинин маалымат базасында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары турган жаран кылмыштуу аракеттерден жана көрсөтүлгөн чөйрөдөгү адамдар менен байланышуудан баш тартты.
Alfa Телеком жабык акционердик коомунун мурдагы башкы директору Базаркулов Азат Темирканович кармалды деп билдирет УКМКнын басма сөз кызматы. УКМК коррупциялык схемаларды демонтаждоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында Alfa Телеком жабык акционердик коомунун сатып алуулар системасындагы мыйзам бузуу фактыларын аныктады. Кылмыш жаза кодексинин 245-чи беренесинин 4-чү бөлүгү коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдалануусу менен козголгон кылмыш ишин тергөөнүн алкагында Alfa Телеком жабык акционердик коомунун жооптуу адамдары жеке компаниялар менен алдын ала сүйлөшүп алышып, алар үчүн жеңилдетилген шарттарды алдын ала даярдап, ошону менен тендерде көп учурда ошол компаниялар ута тургандай жеңишти камсыз кылып турушкандыгы аныкталды. Иштин жүрүшүндө тиешелүү экспертизалар дайындалып, сатылып алынган техниканын баасы жогорулатылганы, анын натыйжасында мамлекетке миллиондогон зыян келтирилгендиги аныкталды. Алынган далилдердин негизинде кылмыш жаза кодексинин 445-чи беренесинде каралган кылмышты жасоого шектелген жаран кармалды. Сот департаментинин Жалал Абад облустук башкармалыгында коррупциялык схема аныкталды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан жогорку сотко караштуу сот департаментинин тутумунда коррупциялык кылмыштарды аныктоо, алдын алуу жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүлүп жаткан системалуу иштердин жүрүшүндө 26 июнда департаментинин Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгынын техникалык көзөмөлдөө боюнча адиси жана башка адиси кармалды. Тергөөнүн жүрүшүндө Жалал Абад облусу боюнча сот департаментинин жетекчилиги өздөрүнүн кызмат ыйгарым укуктарын пайдаланып, материалдык пайда табуу максатында курулуш компанияларынын биринин өкүлдөрү менен сүйлөшүп, Айлысуу шаардык сотунун административдик имаратын капиталдык ремонттон өткөрүү боюнча мамлекеттин кызыкчылыгына туура келбеген подрядтык иштер боюнча келишим түзгөндүгү аныкталды. Комплекстүү текшерүүнүн жыйынтыгында аткарылган иштердин көлөмү ашыкча бааланганы, курулуш нормалары жана коопсуздуктун тиешелүү эрежелеринин талаптары одоно бузулгандыгы такталды. Сот системасынын кызмат адамдарынын мыйзамсыз иш аракеттеринин натыйжасында мамлекеттик бюджеттен 4 миллион сомго жакын каражат мыйзамсыз чыгарылып кеткен. Жалал Абадта мыйзамсыз ташылып келген жез аныкталды. Маалыматка ылайык, Түштүк Батыш бажысынын кызматкерлери кыргыз жаранынын башкаруусундагы Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унааны текшерүү учурунда өлкө аймагына ташып келүүнүн мыйзамдуулугун тастыктаган товардык документтери жок жез аныкталган. Жүктүн жалпы салмагы 2800 кг, орточо базар баасы 980 000 сомду түзгөн. Бул боюнча материалдар Жалал Абад облусунун прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Якын инкар уюмунун мүчөлөрү экстремисттик идеологиядан баш тартып, балдарына медициналык жардам жана светтик орто билим алууга макулдук беришти деп билдирет УКМКнын басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, 26 майда УКМК тарабынан Кыргызстандын аймагында тыюу салынган якын инкар диний экстремисттик агымынын мүчөлөрү кармалган. Аталган адамдар мурда Жалал Абад шаарында экстремисттик идеологияны активдүү жайылтып, үй бүлө мүчөлөрүнө мамлекеттик медициналык жардам көрсөтүүгө, ошондой эле мектептерге барууга тоскоолдук кылышкан. УКМКнын тергөө абагында кармоо учурунда экстремисттик идеологиядан баш тартуу боюнча кармалгандар менен тиешелүү түшүндүрүү иш жана профилактикалык иштер жүргүзүлдү. Натыйжада алар өздөрүнүн ишинин туура эместигин түшүнүшүп, якын инкар диний экстремисттик уюмдан эл алдында баш тартышты. Кийинчерээк УКМКнын кызматкерлери тарабынан жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте кармалгандардын үй бүлөлөрү менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, анын натыйжасында жашы жете элек балдар поликлиникага каттоого алынып, балдарга жаңы окуу жылынан баштап мектепте билим алуу мүмкүнчүлүгүн камсыз кылуу боюнча милдеттемелер алынды. Жума, 30 июнь. Кыргызстандын чек арасын мыйзамсыз кесип өтүүгө аракет кылган Кытай жараны кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Маалыматка ылайык, Кытай жараны Манас аэропортунун көзөмөл өткөрүү пунктунда жасалма паспорт колдонуп Кыргызстандын аймагына өтүүгө аракет кылган. Бул факт боюнча УКМК тарабынан кылмыш жаза кодексинин 37-378 беренелеринин мамлекеттик чек араны мыйзамсыз кесип өтүү аракетинин негизинде кылмыш иши козголгон. Буга байланыштуу 29 июнда Октябрь райондук сотунун чечими менен жогоруда аталган Кытай жараны 2023 жылдын 27 августуна чейин жазаларды аткаруу кызматынын номер 1 тергөө абагына киргизилди. Учурда Кытай жаранынын жасалма паспортун даярдоо ыкмасын аныктоо максатында зарыл болгон экспертизалар дайындалды.